Дагы бир жолу амансыздарбы ардактуу радио агармандар. Биз жаңгын радио долбоорундагы сиз күткөн конок рубрикасынын баштаганы турган маалыбыз. Белсенип анда төрүбүзгө конок катары чакырган конобузду тааныштырып, анан кызыктуу 30 мүнөт аралыгында маегибизди куралы. Сөз сөзүңүздө кесиптеш Аризат. Өлө расмий түрдө бердиң го? Ооба, расмий баштайлы да. Коркуп кеттим. Андан кийин анан кичине. Жооптор келди ау, Жылдызбек. Жооптон коңгуроо кылып бир эжеке айтты эле, бирок бирдигим түгөнүп калды деди. Атымды айтканга үлгүрбөй калды. Эжеке, бизди угуп аткан болсоңуз, кайрадан чалып койсоңуз, түз эфирде үнүңүздү угузалы, башка угармандар дагы жөн эле тааныш туунушуна берип аттыр деген ойдо калбасын. Жакшы. Тапшырманы дагы бир жолу кайталап коелу. Жазып албай. Мен келдим. Амансыңбы көлөне? Мен келдим. Сен айтчы, Жылдызбек, көрдүң мен унутуп калат экенмин. Амансыңбы көлөне? Мен келдим. Менин атым Шеринай деген. Шеринай. Кайсыл чыгарма? Кайсыл чыгармага окшоштуруп айтып атабыз. А жана ал чыгарманын автору ким, аты кандай? Топтурам. Билгенде эжебиз, номериңизди дагы бир жолу кайталап коелу. 0553-0029 WhatsApp билдирүүңүздү жазып койсоңуз болот. Чалып, түз. Бул жака чалды, э? 49-27-67 мына чалып аткан учуру. Өлө дейбиз. Азыр байланыштырып көрөлү. Боло эми Жылдызбек. Коңгуроо жоошуйт. Жок, кабайланышып калсам мен мындай эле чыгарам. Макул, сен өзүнчө эле сүйлөшөр анда биз коногубуз. Зергерибиз менен тааныштыра баштайлы. Бүгүн эл аралык зергерлер күнү экен. Өзгөчө Россия Федерациясында бул күн май өзүнчө белгиленеткен. Анда эмесе бүгүн биздин студиябыздын мейманы Кыргыз Республикасынын зергерлер менен ишкерлер биримдигинин төрагасы Ахматов Сталбек. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Саламатчылык, урматтуу Манас радиосунун кызматкерлери, жана ошондой эле учурдан пайдаланышу кыргыз элине дагы салам айтып кетейин. Ошону менен бирге менин кесиптештерим бүгүн ушу эл аралык зергерлер күнү менен да таап кетейин, зергерлерге ийгилик каалайм. Дагы бир учурда Кыргызстанда зергерчиликтин келечеги кең. Майрамыбыз менен кесиптик майрам кут болсун. Микрофонду бир аз өзүңүзгө жакын тартып алыңыз. Темирден коркпойсуз, алып каласаңыз ийип дегендей, түстө оңдоп дегендей. Гүл жасап койгон, э? Гүл жасап коюңуз. Жана мындай да бар экен да, мындай негизи зергерлер 4 К'ны билиш керек экен да. Бул color, өң, clarity жана тазалыгы, ошол эле учурда агранка жана коюп коюшат эмеспи, жана ошондой эле караты. Анан мен сиздерге алгач бир суроо бергим келип атат. Бул өзүңүздөрдүн биримдигиңиздер тууралуу айта кетсеңиздер. Булар эмне иш кылып алып? Качан түзүлдү эле агай? Качан түзүлдү эле? Эмне иш кылып барасыздар? Максат эмне дегендей? Ошо зергерлер жана ишкерлер бирлиги союзу билер бир түрүн эле Кыргыз Республикасында болот. Бул түзүлгөнүнө 2.5 жыл, 3 жылга жакын убакыт болуп калды. Түзүлүштүн максаты ошо зергерлердин, ошо ишкерлердин баарыбыздын көйгөйлөрүбүздү ошо мамлекет менен чечиштин жолун издеп, андан тышкары зергерчиликти өнүктүрүш жана ишкерлердин укугун коргош ушул максатта түзгөнбүз. Көйгөй деп калдыңыз, анан кыргыз зергерлеринде кандай көйгөй бар? Кыргыз зергер бул көйгөйсүз жашоо болбойт экен да. Ошо көйгөй деген нерсе ошо Кыргызстанда Кудайга шүгүр алтын күмүш тоолордун алдында көпкөн жердин алдында көбүкөн казылат экен. Анан ошо алтын күмүштү кыргыздын зергерлери сатып ала албай эле кыйнала беребиз. Биз сатып ала ал десек бизге калтырбай чет мамлекеттерге сатып ийет. Биз ала ал десек кымбат баада предлагает этишет, же болбосо жок болот. Ушундай бир чоң көйгөйүбүз бар. Ошону чече албай эле жүрөбүз. Бул 31-январдын зергерлер күнү болуп эл аралык деңгээлде белгиленип калышы канча убакыттан бери? Сиздер деги эле кыргызстандык зергерлер канча учурдан бери белгилеп келесиздер, майрамдайсыздар? Бул эми акыркы бир ушу 4-5 жылдын ичинде кыргызстандык зергерлер ушуну биле баштады да, бир 4-5 жылдын ичинде. Бул зергерлер күнүдө болсо жана Россия мамлекетинде мисалы аякта официально где-то бир 300-400 жылдык историясы бар зергерлердин. Дүйнөлүк выставкаларга катышкан Фаберже, Овчинников деген техникум, университеттер бар. Анан армяндар өтө ийгилүү байыркы элдерден болот. Алар да ошо зергерчилик катуу өнүккөн. Алар Арменияда да зергерлер көчөсү деген көчө бар, зергерлер күнү деген күн бар. Ушу жакшы майрам болсо. Эмнеге юрист эмес, экономист эмес, журналист эмес, программист эмес, эмнеге ювелир агай? Эмнеге зергер? Кандайча тандап калдыңыз ушул жолду? Бул эми ошо мындайча айтканда ошо маңдайга жазган кудайдын буйруган кесиби болду. Болбосо башка көп нерселерге аракет кылган башка кесип. Качандан баштап сезе баштадыңыз өзүңүздү ошондой колуңуздун ийкем шыгы бар экенин? Мен ошо 93-жылдары келип бир жылдай аракет кылып мектепти бүткөндөн кийин, анан кандайдыр бир чөйрөнүн таасири менен башка жумуштарда жүрүп калып 7-8 жылдай, анан кайра кайтып келдим да. Кайтып келип
Бир аз ошо зергерлер менен сүйлөшүп, үйрөнүп, иштейин деп кичине үйрөтүшүп иштеп баштадык. Анан дайын көбүнчөсү жана маркетолог, административный жумуштарды алып кеттим да ошо. Анан ушу сиздердин биримдик ушу ишкерлерди бириктирип алып жатырсыздар, анан мындай өзүбүздүн эле казаныбызда кайнай берген болбойт да, эл аралык өзүңүз айткандай алка эмеге да чыгыш керек. Ошон үчүн сиздердин мындай юридикалык жактан карап келгенде ушу эл аралык выставка деп көргөзмөлөр деп айтып калдыңыз, же болбосо кандайдыр бир иш чаралар болсо ошолорго катыша аласыздар да биздин өлкөбүздүн атынан? Ооба, жакшы сөз айтып жатасыз. Туура, албетте биз деген ушу дүйнөлүк рынокко чыгышыбыз керек. Акырындык менен ошо каякта добыча болсо, өндүрүш болсо, казып алуу, алтын күмүш болсо жерде жергерчилик өнүгүш керек экен. Бул дүйнөлүк практика айтат да. Анан көп мамлекеттерде бул жергерчилик, алтын күмүш ошо мындай основной источник дохода болуп кеткен. Негизги байыртадан. Анан эми биз ушу жергерлер жана союз үйлөр предпринимателдин акыркы аракеттери, мисалы үчүн Москвада сентябрь айында международный үйлөрдүн форум болду. Ал жерге ошо приглашение келип аяка катыштык. Андан тышкары гильдия үйлөр Россия деп коет, ошо менен 2014 жылы меморандум түзгөнбүз, өнүктүрүү, иштеш тууралуу. Бул тарыхый болду. Россиялыктар таң калып средства массовой информацияларда айтты, бул исторический документ болду, кол койдук. Бул тарыхый бир учурда. Ошо Кыргызстандан просто мындай болуш биз үчүн таң калыштуу окуя болду дейт да, силер каяктан чыгып калдыңар депчи. Торговый промышленный палатада бир форум болгон 2014 ошого приглашение келип барып. Армян өлкөсү менен түздүк меморандум, казак өлкөсү менен түздүк меморандум союзу берип. Жакында эле октябрь айында дүйнөлүк выставка болду Ереван шаарында армияда. Ал жерге да биз ушу өкмөткө да приглашение жөнөткөн, бүт дүйнө келди. Дүйнөлүк үй-бүлөлөрдүн организациясы бар, СИПЖО деген. Ошол жерде Гайтан деген ушу итальян социалист киши ушу президенттик башчылык кылып иш жүргүзөт. Анын чакыруусу менен барып ошол жерде форумга катышып, анан ал жерден ошо Евразийский экономический союз деп коет го, беш өлкө. Беш өлкө биригип бир единый союз үйлөрү түштүк. Ал жерге биз союз үйлөрү Кыргыз Республикасы учредители болдук да. Кол коюлдук. Бул жөнүндө баардык маалымат булактарында айтылды. Туура айтасыз. Анан ушул кыргыз элинин жанагы ою чиймелери өзгөчө кооз келет, мотивтери аябай эски мотивтер деп айтылып келет, байыркы тархи деп. Анан сактар деле биздин байыркы бабаларыбыз, алардын да жасаган оокаттары азыркыга чейин музейлерде укмуштуудай болуп турат. Илгерки жанагы ушу имек, билерик, шакек дегендей. Анан ортодо бир кандайдыр бир үзүлүп кетип, анан азыркы учурда дагы ушул эки биз өткөндө окуп калдык, Франциянын мода үйүндө биздин мотивтерибиз түшүрүлгөн жоолуктар чыгарыла баштаптыр. Анан ушул эки мен ушу мени кызыктырган суроо ушу биздин өзүбүздүн мотивтерибизди мындай патентин алыппы, же болбосо мекен ушул жер деп кандайдыр бир өзүңүздөрдүн атыңыздарды чыгарып айтканга мүмкүнчүлүгүңүздөр, укугуңуздар барбы? Сталбек мырза, сөзүңүздү бөлөйүн, азыр ойлонуп туруп жооп бериңиз. Шернай, жооп сага. Ай, биздин жооп болбой калыптыр. Аябай убара болуп атат бир эжекебиз. Ушунчалык эжени кыйнабай эле атын сурап алчу өзүң эле. Атын сурасам жок, мен эфирден жооп берем деди. Мен Чернайдын үнүн угуп өзү менен сүйлөшкүм келип атат деп турган учуру. Анда мүмкүнчүлүгү күтүп турабы, анда убакыт күтпөйт экен. Анда менин суроомо жооп берип сурого жооп бериңиз. Анда кечирип коесуз. Кечирип коюңуз, бизди ушундай түз эфир ушундай иштеген эмес. Жакшы, кызыктуу иш экен силердин ишиңер. Мен да силердин кесибиңер өтө кызыгандайма. Ооба, андай кылсак болот. Ошентип защищать этип ар кандай оюларды баягы патентовать этип аткан учурлар бар, мисалы үчүн. Анан мисалы үчүн баарыбызга белгилүү го, мисалы Кара Жорго деген бийди деле баягы өзүбүз көп угуп калдык. Казактар биздин бий деп, бирок акыйкатта Кыргызстандын бий экени далилденип тарых деген баардык таптап коет да. Биз биздин заманга чейин кыргыздар деген сөз болгондон кийин көп нерсени өзүбүзгө буйур эмете алсак болот. Бирок ошол бирок татыктуу ширекини көргөзүп дагы элдин астында тастыктаган дагы бул өзүнчө чоң жумуш болсо керек. Бул эми өзүнчө чоң жумуш, аны аткарсак болот. Бирок бул күнгө чейин кандайдыр бир баягы ар бир ишкана өзүнүн логотиби, мындай кыргыздын оюзу да, мисалы үчүн ошол логотибин эле патентовать этип келет да, баягы бренд катары бренд эме деп. Баардык оюлардын да патентовать эткен пока еще бизге мындай көп деле ойго келе элек зергерлерге. Себеп дегенде биз ойлойбуз, биздин оюлар муну эч ким талаша албайт, баарыбыз далилдеп беребиз, биздин оюлар баягы ааламга таркасын деген ушундай бир ниетте да. Ошентип иш кылабыз. Анан биздин оюлардын баары тең эле баягы негизи баягы сулуулук, анан баягы гүлдүн образында келет да, ачык кыялдануу. Мисалы миң кыял деген ою бар, бир миң бир кыялданып ушундай сонун ою да.
Анан атайын мырзалар үчүн өзүнчө оюлар бар, кичинекей балдар үчүн, айымдар үчүн, энелер үчүн дегендей. Анан ушул айта кетсеңиз, сиздердин ушул бирикме жакшы бул иш, бул негизи керектүү дагы бирикме экен. Анан ушул жергиликтүү азыркы учурда зергерлердин укуктарын коргоодо сиздер аларга сертификаттарды бересиздерби, же болбосо алардын эмгектерин тастыктап чын эле алтындан жазып атабы же жаза алмабы, азыркы заманда укмуштар эле болуп атпайбы? Деги эле сиздердин союзда канча зергер уюм катталган? Азыркы күндө бул союзда баягы юридический лицада окуп атат, физический лицалар болот. Юридический лица где-то 15-тей. Юридикалык 15 жекелик жак, жекелик жакчы. Мүчө жекелик жактан бир общественный объединение бар, ошо баз себеп Золотой Серебряный дел мастеров деген бар. Ар бир ремонтто отурган жөнөкөй эле үйлөр, ошол эки да бизде мүчө болуп турат. Андан тышкары бир 10-15 компания, ишканалар баягы жасаган өндүрүш, анан дүкөндөр ушундай бизде мүчө болуп турат. Сиздерге мүчө болуунун артыкчылыктары эмне? Бул мүчө болуунун артыкчылыктары дегенде баягы ушу бизде мүчөлөрдүкү, эгерде биз сертификат свидетельство берсек бизде мүчө деп. Значит, ал баягы добросовестный предприниматель, добросовестный зергер экенин далилдеп ачыктап турат. Налог төлөп, эч ким тандабай сапаттуу буюмдар жасап атканын бул бирден бир далили болот да өкмөткө жана элге. Ак иштейт. Ак иштегендиги бул далили болот да. Алардын жасаган эмгектеринин сапаты, сапатын жана эч кандай бир аралашмасы жок экендигин сиздер далилдеген бир атайын баракча сертификат бересиздер. Эгерде мүчө болсо эле ошол эле өзүнүн свидетельствону берип, эгер дүкөнүнө же мастерскойуна берсе ошол эки знак добросовестный предприниматель. Азыркы күндө баягы предприниматель ишкерлер деп атат. Ишкерлер, зергер ишкердин ошол эки баягы ак ниет, кандай добросовестный дегенде ошо баягы мыйзамды сактап, сапатты жакшынакай жасап, эл үчүн, өз үчүн өзүнүн мындай баардык жерде жүзү жарык экенин белгилеп турат да. Анан сиздер мындай маал менен текшерүү да өткөрүлүп турабы? Анткени мен мисалы үчүн мен жаман киши болсом, мындай сертификатты алып алдым башында жакшыларын көргөзүп, андан кийин аралашмаларды кое баштасам кандай болот? Жок, ал деген мындай да, бул зергерчиликте биз деген ар бир клиент биз үчүн өтө зарыл да. Анан биз ошо клиент ошо ыраазы болгону, биз акча түшкөнүн эмес, клиенттин ыраазы болгону көбүнчө ошо зергерлер мындай счастье, бак, сүйүнүч алып келет да бизгечи. Ошо аяктан баягы анан бир айда бир жолу бизде ошо чогулуш өтүп турат. Ошол жерден талкуулап турабыз, кандай көйгөйлөр болуп атат, эмне болуп атат, кандай нерселер жасаш керек болуп атат, кандай факторлор мешать этип атат. Мисалы үчүн өкмөттүк органдар бар, налогу бар. Аяка мисалы азыр бир 500-төй субъект бар да жергерчиликтечи, 500-төй субъект бар. Баары эле 500 бирден бара берсе угушка булардын убактысы да жетпейт экен. Мамлекеттик кызматкерлер деле аз эле да. Ошондуктан баягы зергерлер жана ишкерлер баарыбыз бириктик. Мисалы 15-15биздин көйгөйүбүздү мисалы бир эле киши, мен эле бар эле билдирип коем да. Биз 15 ишкананын ушундай болуп атат дечи. Жана башка неофициальный там бизге кирбей жүргөн алардын да көйгөйлөрү бар, бирок пока убактылуу кире албай атат. Ушундай ушундай деп анан бир кишини угуш жеңилирээк экен да. Анан далилдерин сурап, анан кандай чара көргөнгө бир ийгиликти жаратышка жеңил болот экен. Ошол себептен ошо ушундай бир мүмкүнчүлүктөр бар да. Анан илгертеден бери бул алтындан жасалган буюмдар бул жана жаман көздөн сактайт деп таанышчу экен илгери. Мындай улам иш жомокторду айтып келсекчи, ошол үчүн алар же болбосо ал ошол коомдогу статусун белгилөөчү экен, бай киши же болбосо байдын ошол эки байдын байбичеси деп. Жок, ошол эки статуска, ошол эки үй бүлөлөргө кирет дегенчи, мисалы үчүн кызы деле болуп калышы мүмкүн да. Анан айта кетсеңиз, сиз деле азыр көзүңүз менен карап туруп эле билип калсаңыз керек анча мынча нерселерди. Жасалма же жасалма эмес экендигин. Ооба, рентген көздөр да. Андай көрүнүштөр бар, баягы ушунча башты канча бир 20 жылдай убакыт ушул иште күн сайын жумушка чыгып иштеп жүрөм. Кадимкидей эле алыстан эле сезем, что кандай экенин, эмне экенин баягы баа бере алам, сындай алам, плюс минустарын айтып бере алам. Анан жана сиз айткандай, ар бир заманда, ар бир доордо, ар бир уурда өзүнүн баягы адат салттары бар, ар бир улуттун өзүнүн салттары бар, өзүнүн белгилери бар, тамгалары бар. Анан баягы жаман көз тийип калат, сөз тийип калат деген бул дагы нерсе бар, чындык. Бул дагы адамга көз тийип калат. Анан кандайдыр бир сулуу ушундай украшениени таанып жүрсө, ал адамды карабайт, ошонун буюмун карап, адамга буюмун карап атат, ошол эле баягы жаман көз, жаман назар, энергиялар ошо бизде эле өтүп кетет экен да. Ал карарып калат, эметип калат, анан
ушундай жууп тазалап койсо кайра өзү ушундай факторлор болгон да. Биздин зергерлердин көпчүлүгү жаңылбасам күмүш анан алтын менен эмгектенишет э? Албетте. Кыргызстанда ушундай э? Анын сыртында дагы мисалы үчүн чет жерлерден эмнелерди көрдүңүздөр? Кандай металдын түрү менен жасалган зер буюмдар? Платина, палладий деген ак светтеги металдар бар. Алтындар бар. Баалуу металдар ошо. Ак алтындарды ошо сары алтындан эле жасайбыз. Өзүнүн кошулмалары бар. Коштуруп анан ак светке кылабыз. Бирок баягы тубаса кудай жараткан палладий, анан платина деген металдар бар. Алар ак светте болот. Ошондой буюмдан дагы таганып жүргөн учурларды көп эле көрдүм. Бирок бул көбүнчө баягы Европа өлкөлөрүндө анан бай өлкөлөрдө ушу практикалашып жетилип дүкөндөрдө жасалып жүргөн көрүнөт. Бирок бизде бул Орто Азияда көбүнчө алтын анан күмүш. Биздинчи тиш доктурларыбыз деле ювелир экен да, анткени илгери алтындан тиш жасап келишкен да. Анан айтса кетсеңиз, ушул эки алтын менен эле күмүш менен биргеликте таштарды да чөгөрүп жакшынакай жасашат да. Кыргызстанда кайсыл таштар көбүрөөк колдонулат жана алардын ден соолукка пайдасы кандай? Же болбосо мен мисалы үчүн алсам, мага бриллиант деп сатышты, анан ал бриллиант болбой калса, сертификасы бар болсо, сиздер берген, мен сиздерге арызданып бара алам, бул ушул жактар кандай болот? Азыркы күндө ошо биз ошо бриллиант же бриллиант эмес деп сертификат берчү гемологдордон бир эле жер бар. Талгат Тилханович деген бир эле киши бар, Элена эки эле киши бар, ошолор гана берет. Анан кандайдыр бир сапасыз буюмду алып калсаңыз, өкмөттүк атайын орган бар, ДДН деп коет, департамент драгметаллы деп. Ошол жерде лаборатория бар, лабораториядан өткөзүп далилдеп, анан кайсы магазин, кайсы дүкөндөн алдыңыз, аларды ошо каттоодон өтөн ошол жерден. Анан чакыртып ошо кандайдыр бир административный чараларды көрсөк болот да. Ошо биз болсо баягы ишкерлерди чакырабыз дайыма сапаттуу иштешке, бирок укканы бар, укпаганы бар адамдар ар кандай. Ар кимдин өзүнүн таштарга токтоло кетсе экен да. Жамандыктан кайтарып жакшылыкка чакырабыз, себеп дегенде бул иштин өзүнүн талабы, адеби бар, ошону сактайлы деп. Кээ бир адамдар ошо талабын, адебин билбейт, бир эле максат акча табыш керек дегенчи. Биз айтабыз, ал деген болбойт, жол узак болбойт, бул өзгөчө иш. Акыркы байыркы кесиптерден муну башкача мамиле кылабыз. Ошол эле мисалы үчүн сатууну карап көрсөк, зергерчиликте, ювелиркада орусча айтканда, биякта продавец деген кесип жок, продавец консультант деген бар. Ал сатуучу ошол учурда кеңеш берүүчү болуш керек. Кеңеш бер, эң негизгиси ушул кеңеш бериш керек. Ансыз бул зер буюмдарын сатыш мүмкүн эмес, кеңеш бермегенчечи. Мисалы үчүн жашына кандай шакектер же сөөкөлөр туура келет, ошону айтып туура айтасыз. Анан ушу таштарга токтоло кетсеңиз, бизде азыр таштар жакшы суроо экен. Бул баалуу таштар экиге бөлүнөт. Драгоценный таштар анан полудрагоценный таштар деп. Драгоценный таштар бул төрт түрлүү болот, өтө кымбат таштар болот. Бир эле караты анын 10 000-20 000 долларга чейин барат да. Ал деген рубин, анан изумруд, сафир, анан бриллиант алмаз. Рубин кызыл болот, сафир көк светте болот мындай, анан изумруд жашыл, бриллиант болсо апак болот да. Ушул төрт таш өтө кымбат таштар. Булардын бир караты 10 000-20 000 доллар. Бир карат это бир карат деген баягы 1 граммды 5 болсо ошонун 5-чи бөлүгү 1 карат болот да. 200 000 деп 200 000. Математик көрүш керек турбайбы? Жарым баалуу таштарга кайсылар келет? Жарым баалуу таштарга ошо нефрит, нефрит, лазурит, афганский, яшма деген ушундай кызыл, жашыл ар түрдүү ушундай натуральный таштар ошо жарым баалуу таштар. Мисалы үчүн памирский таштар болот, памир тоолорунда, афган тоолорунда, кыргызстан тоолорунда да кээкесте ар кандай полудрагоценный таштар кездешет. Нефрит деген жашыл таштар. Буларды кадимкидей биз сөөкө шакектерде улуттук буюмдар жасаганды эметебиз. Анткени дегенде баардык натуралдык кудай жараткан нерседе адамга пайда бар экен. Ошон үчүн ошол таштарды биз ар кандай зер буюмдарында чөгөрүп, кабошондор жасап, кээ бирлерин агранка кылып, эме агранчтерге алып барып, анан ушундай кооз зер буюмдарын жасап кызмат кылып келишет да. Ал баалуу таштардын көпчүлүгү биздин аймакта жайгашканбы же тыштан алынып келилеби? Иштетиш керек да, баалуу таштардын тазалаш керек да. Ооба, иштеш керек, иштетет. Баалуу таштардын көбү бул деген Якутия, анан Юарда болот да. Юарда көбүнчө ошо эки өлкөлөрдө баалуу таштар. Анан могу изумруд рубиндер ушу Таджикстандын Памир тоолорунда, Афган тоолорунда касып иштешет. Ошол жакта добыча бар. Анан Якутияда бар. Бул Кыргызстанда полудрагоценный көбүнчө ушу нефрит, анан агат деген таштар кездешип калат. Өтө эле көп таш жок, биякта полудрагоценный таштар болуп калат.
ушу да. Анан менде карап келсеңиз, сиздин жумушуңузда кооптуу экен ден соолугуңузга. Туурабы алтын менен иштешкенде кооптуу болсо керек да. Жок, эми баары өмүрүңүзгө, ден соолукка көп деле зыян жок, өзүн адеби менен иштесек, баягы аспаптарды туура пайдалансак. Анан кичине бир аз мен башка жагын айтыптам да. Кооптуу жагы бар, ушу алтын күмүш десе эле кээ бир адамдар ушу шайтан азгырып ушу көп акча экен, ушуну урдап кетсе же тоноп кетсем деген учурлар болот. Ошол себептен баягы бул өзү тынчтыкты жакшы көргөн иш да. Тынч мындай отуруп ойлонуп жакшылап иштей турган анан таза жумуш болот. Ошо баардык кооптук маселелерин көрүш керек. Мисалы иштеген жерде замок, тиги бул охрана ушулар болуш керек. Болбосо ошо баягы көп учурларда талап кеткен, тонуп кеткен учурларда болуп калат. Мастерскойлорго баягы уурлар келгендер. Бүт баягы коопсуздук маселелерин бүт жакшылап карап коюш керек. Туура айтасыз, адамдын өмүрүнүн кымбат эч нерсе болбосо керек. Жылдызбек, бизде убакыт кандай болуп атат? Убактыбыз да бар. Мисалы бизде бар нерсенин сырттан келишине сиздердин союз кандай көз карашта? Мисалы үчүн Кыргызстандын өзүнөн күмүш чыгып атып, сырттан келген күмүштөрдөн жасалган буюмдар, зер буюмдар бизде сатылып калат. Мисалы алып калсаң, бул Италиянын күмүшү деп мындай айтып калышкан учур болот. Ошол эле. Ошол эле жанагы сиз айткан кеңеш берүүчү сатуучулар. Анан булга союздун көз карашы кандай? Негизи уруксат бересиздерби же сиздерден уруксаты жок эле кире береби? Кирсе канча пайыз кирет мисалы бир жылда сырттан? О, Жылдызбек, абдан жакшы суроо экен. Сиз менчу аябай патриот адам окшойсуз. Бул нерселерге көңүл буруп атканыңызга жакшы. Бул импорт деген нерсе деги эле баардык жагынан карап көрсөк, импорт көп кирсе бул өзүбүздүн мамлекетибизде өндүрүштү жок кылышка болгон эң чоң аспап болот да. Ошондуктан импортту кирсе кирсин, бирок баягы бүт баары тең мыйзам жолу менен кириш керек. Анан импортко эч качан мындай жеңилдик шарт түзүлбөш керек. Жергиликтүү ишкерлер, баягы өндүргөн ишкерлерге бир аз жеңилдирээк болуш керек да импортко киргенде. Себеп дегенде биякта кыргыз элиндеги акча каражаттын баары ошо импортко кетпеш керек. Кыргыз элинде өндүрүштү көбүнчө өндүрүшкөнгө максат коюш керек да. Негизи мамлекеттин стратегиясы ушу болуш керек да. Бияктан өндүрүш керек. Себеп дегенде биз тияктан алып ошол жака акча төлөйбүз, аны иштеген киши акча табат, аны саткан киши акча табат, канча миллиондогон. Акыркы учурларда сиз туура айтасыз, өзгөчө зер буюмдар жылына бир 15-17 тоннага чейин импорт кирет да. А экспортту карасак бир 100 килограмм экспорт болгон да. Ошол себептен азыр биз катуу 2 жылдан бери өзүмдө тим эле ушунчалык аябай болушунча күндүр түндө чуркап иштеп өкмөт менен бир концепцияны кабыл кылдык. Развитие юбилерин отурасыз стратегический направление ошо экспортту көбөйтүш максаты, өндүрүш, кадрларды дайындаш. Кудай буюрса аз күндө биз импортту азайып экспортту көбөйтөбүз деген максатыбыз бар. Албетте жана дагы баса белгилеп кеттик элек кесиптер тууралуу. Мисалы бул кесипти окуткан кандайдыр бир билим берүү жагы, окуу жай, атайын курс деген жактар нерселер кандай? Мисалы зергер болом деген жигит же бир айым кайсы жака биринчи кадам ташташ керек? Зергер болом деген айым же кыз болсо, биз азыр мындайча айтканда кыргыздын кара сөзү менен айтканда жападан жалгыз бир 92-нчи лицей деген бар. Сүймөнкул Чокморов атында кол өнөрчүлөр. Ошол жерде зергерлер факультети бар. Жылына бир 35-40 зергер дайындалат, 2 жыл окушат ошол жакта. Ошол жакта окуп бүтсө анан кичине бир аз чымын чиркей пайда болот да. Анан даче уланса болот. Чымын чиркей жактым. Мындайча айтканда кыргыздын кара сөзүнө. Демек кыргыздын эзелтен берки көнөрбөй келе жаткан бул кесиби бар болгону 2 жылдык училищага гана сыйдырылган э? Бул жагында демек баягы биздин билим берүү министрлиги карап өркүндөтүп кичине сиздерге жол ачып берип, балким бир чок дегенде 4 жылдык бир бакалавр системасына коюп берип койсо андан да жакшыбы деген бир ой туулууда да. Абдан жакшы да. Ошо 4 жыл 5 жылдык болсо, негизи бир кадрды дайындаш минимально 3 жыл керек да. 3 жыл керек. Мисалы үчүн 2 жыл теорияны окуса 1 жыл практиковать этиш керек. Кайта эң аз дегенде 3 жыл да. Андан тышкары кошумча ар кандай ишканалар келип бизге кирет. Мисалы айылдан жок, айылдан эле келип эле балдар мага жумушка кирип бир 20 жылдан бери бир 600-700 баланы үйрөтүп койдук да. Келип эле анан ученик болуп кирет, 4 ай 5 айда кичине бир аз билип калат, анан 2 жылдын ичинде более менее нормальный окуп калат.
Анан ошентип иштеп үйрөнүп 2-3 жыл иштеп өзүнчө өз алдынча ишкана ачып кеткендер бар. Диплому жок зергерлер. Жок, диплом жок. Жакшы, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип бара жатат. Биздин эфирибиз жыйынтыкталып калды электе Шаарзат белек берүүчү инсанын табылды көрүнөт. Бул Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолундагы толгонай чыгармасы дейт. 60-48 сандар менен аяктаган абонент угарманыбыз. Чыгармасы Толгонайдын монологу. Монологу. Туп-туура. Атыңызды жазып койсоңуз болот. Эфирде эгерде азыр бизди угуп аткан болсоңуз, кыргыз киносу кинотеатрына сизге 2 кишилик киного чакыруу ыйгармакчыбыз, урматтуу угарманыбыз. Билетиңизди кечки саат 4-кө чейин алып кетсеңиз болот, болбосо эртең саат 9-дан кечки 4-кө чейин. Атыңызды сөзсүз жазып коюңуз, өзүңүздү тастыктоочу документиңизди ала келиңиз. Анда эмне, урматтуу Усталбек мырза, келиңиз. Бүгүн ушул майрамда убактыңызды бөлүп, эфирге келип, мына ушул зергерчиликтин, зергерлердин биресе күнгөйү, биресе тескей жөнүндө, көйгөйү жөнүндө жана ушул кесиптин рахаты жөнүндө дагы айтып кеттиңиз. Сизге эркин микрофон ыйгаралы. Кайрылууңуз бардыр. Эмнелерди сурабай калдык? Эмнелерди кошумчалайын дедиңиз эле? Эми ошо менин каалоом ушу кыргыз мамлекетимдин келечеги кең болсун. Зергерчилик бизнес өнүгүш керек ушу кыргыз мамлекетинин бирден бир ушу финансовый булагы бизнес болуп турат. Кыргызстанда ошо бизнести өнүктүрүшүбүз керек. Зергер болгонго аракет кылгыла, алтын күмүш менен иштешин аракетин кылгыла деп жаштарга кайрылат элем. Мээнет кылсак баары болот. Бул жерден буякта кыргыз Манас радиосунун кызматы Жылдызбек карындашым Шаарзат жакшы эле суроолорду берди. Чакырып койгонуңуздарга рахмат. Манас радиосуна да ийгиликтерди каалайм. Бүгүн ошо Кыргызстанда мен зергермин деген баардык туугандарымды, мекендештеримди, замандаштарымды чын жүрөктөн куттуктап, жашоолоруна ийгилик, бакыт таалай каалайм. Рахмат. Айтканыңыз келсин. Урматтуу угарман, бүгүн биз сиздер менен биргеликте Кыргыз Республикасынын зергерлер менен ишкерлер бирикмесинин төрагасы, президенти Ахматов Усталбек Темирбекович менен маектештик. Бизге келип бергендигиңиз үчүн чоң рахмат, убактыңызды бөлүп. Биз болсо Жылдызбек экөөбүз эртеңке чейин кош айтышабыз. Эртең буюрса аманчылыкта көрүшөлү. Мына ушул эле эфирибиздин видео вариантын буюрса түштөн кийин Медиа Манас аттуу YouTube-тагы каналыбыздан көрүп калууга сизде мүмкүнчүлүк бар. Бул Манас радиосу жаштыктын деми. Биз менен бирге болуңуздар. Биз алдыңкы саат башын кабарлар менен андан ары улан. Аман туруңуздар.